Жалпы кызыксам урматтуу көрүүчүлөр, азыркы учурда депрессия жүрөм, стрессте жүрөм, эмне кылсам болот ай деген адамдарыбыз менимче көп бараткандай. Канча болот, эмне кылса болот, ал жолдорду кантип чечет? Бүгүн дал ушул суроонун тегерегинде психолог Мавлян кызы Нуржан менен маектешебиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Иштериңиз кандай жатасыз? Жакшы. Азыр айтып калдык го, депрессияда жүргөн адамдар көп, анан стресске түшкөн адамдар көп депчи. Негизи эле сиз өзүңүз ушул психология жаатында мындай элге жардам берип эмгектенгениңизге канча убакыт болду? 4-5 жыл болду эмгектенип келгениме. Бул сферага психологдукка жөнөлгөн келген жокмун. Менин кыскача историям боюнча айтсак, 2016-дан 2018-ке чейин мен тяжелый, депрессивный, тяжелый, тревожно-фобический расстройствада жүргөм. 2016-дан 2018-ге чейин ушул жашоо мен үчүн ушунчалык караңгы, ушунчалык оор болгон. Ким ушул расстройствада ооруда жүрсө аябай жакшы түшүнөт. Себеп дегенде паника, депрессия, тревогага түшкөн адам, нежели тишим, ичим же бир жерим ооруса жакшы эле, нежели душам ооруганга караганда деп аябай оор проживать этеп да. Анан ошол состояниянын айынан мен врачтан врачка баягы топко окшоп тоголонуп, ал врачка барам, бул врачка барам, эч ким эч нерсе таппайт менден, молдого барам, көз ачыктарга барам. Анан в итоге мен не только Кыргызстанда, Россияда, Москванын өзүндө көптөгөн обследованияда болдум, эч ким эч нерсе тапкан жок. Анан в итоге поставили диагноз тревожно депрессивное расстройство депчи. Анан ошону изилдеп, анан когнитивно поведенческая психотерапия самый эффективный экенин билип, анан Москвада психологтордон өтүп баштадым. Анан ошондон өзүм чыккандан кийин гана окуп баштадым когнитивно поведенческий психологтукка. Анан ошону окуп ушул адистикке келдим. Ошол иштеп баштаганыма 4-5 жыл убакыт болду. То есть 2018 өзүм ошол состояниядан чыгып 2019 чыгып баштасам, 2019-дан баштап уже билим алып иштеп келем. Окуп атып эле тажрыйба жүргүзүп келем. Себеби өзүмүн башыман өткөн окуя. Мен бул состоянияны ичинен билем да, ичинен кантип адам кантип сезет, кандай ойлор менен страдать этет, кандай состояние, симптомдор менен страдать этет, полный ичи мен полный билем да. Ошондуктан мага тажрыйба кылганга дагы жеңил болду. Ошентип иштеп баштадым. Кыргызстанда, например, университетте алган билим да, жетишсиз да, психологтук болуп иштөөгө жетишсиз негизи, потому что мурдагы өткөн доордогу билимдер менен эле берилип берет да, сангвиник, анан меланхолик, ал бул деген эски керексиз маалыматтар, иштебей турган маалыматтар берилет окуу. Анан биз ошону эмне үчүн кайрадан окуп иштеп турушубуз керек? Себеп дегенде күндө маалымат жаңыланып атат, күндө керектүү эффективдүү изилдөөлөрдөн кийин ушул вариант, ушул багыт более жакшы иштейт деп тастыкталгандан кийин анан ошол нерсени биз окуп сиңиришибиз зарыл да. Ошол эле мисалы таблеткалар жөнүндө айтсак да, таблеткаларды мен жазганга акым жок, бирок ошону азыр мына Кыргызстанда көрүп атам, в основном баягы эффекти аз мурдагы поколениядагы антидепрессанттар көп колдонулат экен да. Ошондуктан ошол окуп билим алса жаңы эффективдүү, биринчи жаңы чыгып аткан аябай эффективдүүлүгү жогору таблеткалар бар да, при этом побочкасы аз. Мына ошол таблеткаларды жазышмак, себеби Россияда, Европада, Америкада ал таблеткалар жакшы эме өз жыйынтыгын берет да. А бул жакта ошол баягы пенициллин мурдагы доордогу ошол сыяктуу эле, пенициллин сыяктуу эле эски нерсени көбүнчө жазышат экен. Себеби мага клиенттер кайрылат да, ушул таблетканы жазышты, ичип атам. Анан бул жерде таблетканы ичип атып психотерапия сөзсүз алып барыш керек да, потому что таблетка бул временный гана жардамчы да. Жакшы, азыр столдун үстүндө турган кызыл дипломдор боюнча сурагым келип турат. Эмне болгон дипломдор? Мынче чет жактан окуп келдиңиз э? Мен Россиядан окугам. Ооба, биринчи билимим өзү мен мектепти жакшы аяктап эми
бюджетке Кыргыз улуттук университетине өткөм. Ал жакта госуправление факультетине тапшырып, бирок 2-3 курстарда, 2-3 курстарда мен окууму улантпай койгом. Россияга кеткем, себеби ал ошол нерсе меники эмес экенин түшүнгөм да. Кийин анан ошол эле билимдин негизинде, эми высшее образование, незаконченное высшее образование негизинде переквалификацияны өтүп, психологтукка алмаштырдым билимимди, анан ошентип бүтүп, повышение дан өттүм, квалификацияны жогорулаттым. Ошол дальше да окуйм деген ниетим бар, ар дайым окуунун үстүндөбүз. Азыр сурагым келип турат сизденчи. Мен келип бүгүн бир нерсени айтам сизгечи. Ай, мен өзүмдө үгөй болуп атат депчи. Эртеси күнү дагы бирөө келет, ушундай ушундай болупчу. Анан ошон баардыгын ишиңизге жене берип, анан бирөө жарыласпайбы? Эмне болосуз өзүңүз? Психолог эмне үчүн өзүнүн үстүнөн супервизия, интервизиядан өтүп турат, чтобы клиенттин проблемасын өзүнө чаптап албаш үчүн, өзүнө сиңирип албаш үчүн. Биз клиенттин проблемасы деген, менин проблемам деген. Клиенттин клиентке кардарга мамиле башкача, анын проблемасына мамиле башкача. Аны менен иштешкенде, мен көбүнчө невроздор менен иштейм. Был паникалык атака, паникалык расстройство, депрессия. Депрессиянын өтө оор эмес, мындай жеңилирээк депрессия. Жабышчаак ойлор деген бар, ГТР деген бар, генерализованное тревожное расстройство, посттравматический стрессовый расстройство дегендер бар. Анан биз ошол клиенттин ошол определённый методдор бар да, когнитивно-поведенческая психотерапия, определённый упражнение, техника, ойлор менен иштешип келет. Бул жерде мен клиентке туура критический мышленияны, реалдуу мышленияны кылышты көргөзөм, үйрөтөм да. Жардам берем реалдуу ой жүгүртүп. Себеби эме неврозду адам в основном коркунучтуу, анан катастрофизация кылып ойлонуп калат да, коркуп чыгуунча паника. Кандай нерсени чоңуп калса керек э? Ооба, например, ипохондрия да, кечкер адам денесинен оору издей берет да, бир жери сайынчыса эле точно бул рак, точно бул бир нерсе болуп атам, жүрөгү катуураак соксо точно инсульт, инфаркт алып келет, баш айланса сөзсүз инсульт алып келет деген сыяктуу катастрофалык ой жүгүртүүдө болуп калат. Себеби мен 2016 өзүм ошо биринчи паникалык атаканы проживать эткем да, менин YouTube каналымда бар ошол история, кантип проживать эткеним толук айтылган. Анан дагы бир жаңылыштык бар. Баягы көп эле келип, бир эки сессияда сонун жыйынтык алып келишти, алып кетишти каалашат да. Аларды түшүнөм, бирок психотерапия бул волшебная таблетка эмес. Бул жерде иш аябай акырындан жүрөт. Канчалык оор болгон сайын ошончолук терапия узакка уланат. Азыр айтып калдыңыз го, паникалык атака депчи. Ал эмне болгон атака, ал кайсыл учурда келет, адам эмне кылыш керек ошол учурда? Паникалык атака бул 3 мүнөттөн 5 мүнөткө чейин созулган аябай катуу коркуу. Ал коркуу адамды толугу менен өзүнө багындырып алат да. Адам башкара албай калат. Ал учурда ошол коркунуч эмоцияны ушунчалык бийик, баягы ошол учурдагы симптомдор бул жүрөк аябай катуу согот, давление көтөрүлөт, баш тумандайт. Шаткасы, буттар оңбайт, тиреп калтырап, баягы вот-вот мен же өлүп калам, же жинди болуп калам. 5 мүнөттүн ичинде. Ооба, 5 мүнөткө созулат ошондой. 3 мүнөттөн 5 мүнөткө чейин созулат. Ушунчалык адам баягы өзүн чынында ишенет да, ошол учурда мен действительно өлүп калатам депчи. Паникалык атака, анын себептери пайда болушу ошо хронический стресс, то есть ар дайым баягы айттым го, баяндай көп окунан ачып алып туруп, көп маселелерди чечем деп өзүн кыйнап да, же турмуш тиричиликте кечкер урушта жашайт, же кечкер урушта жашайт, мисалы үй бүлөлүк урушу, чыр-чатакта жашайт да күндү. Анан ошолор чогулуп атып баяндай барс жарылганы ошол паникалык атака. Ал учурда эмне кылат? Ал учурда биринчи ошону кабыл алыш, кабыл алуу боюнча мен инстаграмда бөлүшөм как раз техникалар менен. Анан андан кийин уже биринчи обследованияга барып, потому что денеден обязательно ооруну исключать этишибиз керек. Бул полный МРТ, жүрөк кан тамыр системасы, эндокринология жана башкаларды биз бир сыра обследование кылып, анан жакшы болсо анда уже психолог, психотерапевтерге кайрылуу. Негизи паникалык атака менен эле чектелсе аны жеңүү оңой эле болот, психологко эле кайрылып жетиштүү. Главное ошо оор депрессияга жеткизбеген маанилүү да, себеби любой невроз, бул паникалык атака, паническое расстройство, тревожное расстройство болобу, баардыгы депрессияга келип такалат, өтүп кетиши мүмкүн да, жылдап жүрө берсе акырындан депрессияда.
сизге мисалы айымдар көрүп кайрылабы же мырзалар ба? Менимче билишимче айымдар көрүп кайрылса керек сизгечи, анан мырзалар кайрылса, мырзалар кайрылган учурда алар принципе көчкөн аркылы жаштан бекинип ай эч кимге айтпаңыз, шалбаңыз, эч кимге чыгарбаңыз, инстаграмга чыгарбаңыз деген учур болсо керек. Ооба, андай учурлар болот. Бул айым тараптан деле болот. Айтпаңыз, көрсөтпөңүз деп. Ооба, көп пайыз 70% мен ушу кардарларым айымдар десем жаңылышпайм, 30% эркектер. Анын себеби эми аялдар более эмоционалдуу болушат, ошол себептен деп ойлойм. Кыргызстанда аял кишилерге действительно эми басым, давление көп да. Анын себеби эмнеде экенин айтсам, бул менталитетте мисалы турмушка чыгат да ал аял, анан ал жерге адаптация болуш керек. Бала төрөйт, бала карайт, бала караганда канча өзү ресурс кетет. Анан ул жерде тим более кайната кайнеси менен жашай турган болсо, дагы бир туугандар менен жашай турган болсо пикир келишпестер аябай көп жаралат. Себеби баягы келин деген кызмат кылыш керек, келин бул кылыш керек, ал кылыш керек деп атып, анын энергиясы болгон толгон энергиясы балдарына ошол жака кетет, өзүнө энергия калбай калат, өзүнүн потребностьтери жабылбай калат. Анан эгер ошол адамды вовремя түшүнө ала турганда өзүнүн тарабынан хотя бы адамдар болсо да, кел эмне болуп атат душаңда, кел экөөбүз сүйлөшөлүк, айтып берчи, эмнеге сыгылып атасың, мен сага колдоо көрсөтөм, мага ишен деген отношение болсо, кичине болсо да ошондон чыгарып кете алат да. Анан адистерге кайрылтып дальше алып кетсе болот. Анан баягы бардыңбы болду келбе деп мындай сырттык эме кылыпчы, ата энеси наоборот жок, ушул жашашың керек, сен милдеттиң, ошол кылмышты сен милдеттиң, элдин бетин кантип карайбыз деп биз элдин бетин кантип карайбыз, баардыгы эле чыдап келген, мына мен деле чыдап келгем, сен дагы чыда деген сыяктуу тарбиянын айынан баягы аял ортодо сыгылып эле калат да, кимден жардам сурашты билбейт. Ушул убакка чейин сиз канча адамдарды кабыл алдыңыз өзүңүзгөчү иштегенден бери? Анан бир таасирленген окуя болсо керек, сөзсүз түрдө мисалы ошончо кардардын ичиненчи. Ооба, ошол 2019-дан баштап окуп баштагандан баштап эле мен айттым, кардар кабыл алып баштагам. Себеби өзүм опытымда окуп атып эле тажрыйбаны жүргүзгөм да, ошондон бери эми билбейм, эсептей албайм, көп эле го дейм. Бир 2000-3000 сессия кылган болсом керек, ошол 2019-дан баштап 2023-кө чейин. Ошондо 2000-3000 адам келди деген нерсе билдирет. 3000 адам келген келди дегенди билдирбейт. Мисалы бир адам менен иштешкенде жылда иштешүбүз мүмкүн. Себеби мен жана айткан оор маселе болсо акырындан чыгат. Эми билбейм, 150-200, 300 же 500 адамдыр, себеп деген мен бардыгын эстеп кала албайм. Мен ушу бир адам менен иш алып барганда ошол адам эгер результатты каалайм десе көбүрөөк иштешебиз. Там 10 сессия, 1 сессия менен баягы бир эле маселе менен ограничтетилбейбиз. Мен ошол баягы жашоодогу маселелер менен особо көп иштешпейм. В основном уже оорулар менен иштешем, алар менен көп убакыт иштешке туура келет да. Ошондуктан билбейм, анан таасирленткен окуя бул ошол инстаграмда биз өзүбүз клиенттин өзүнүн каалоосу менен историяны бөлүшкөнбүз. Ошону айта кетейин, себеби башкасын айтканга мага уруксат жок. Анан ал аке менен биз канча убакыт иштештик, ал аке ошо паника, кардиофобия менен үйдөн чыга албай калган, панический расстройствода, тревожно фобический расстройствода жашап калган. Анан мага кайрылгандан баштап биринчи кардиофобиянын үстүнөн иштедик. Ал ошо үйүндө баягындай беговая дорожка бар экен, чуркап баштады, кардиофобиядан арылды. Анан акырындап панический расстройстводон арылып баштады, паниканын өзү менен справляться этип баштады. Анан акырындан өзү таксист болуп иштешкен, таксистке жумушка чыкты, чыгып ошо Россиянын бир шаарында жашачу иштеп, определенный жетишкендиктерге жетишип да, финансовый болобу и башка жактан болобу, кыскасы анан ден соолуктан дагы аябай жакшы толуп, состояниясы жакшырып, бул жерде самый главный ден соолук менен иштешип атабыз да бизчи. Анан жакшырып бир жылча иштештик. Анан бир жылча дегенде күндө бир жылча эмес, бул там бир жумада бир иштелет психотерапияда башында более тезирээк, анан кийин бир жумада бир, бир айда бир да. Анан ошол адам
Америкага барам деди, анын алдынан да бир аз иштештик, Америкага барып иштейм деди. Эми элестет айттыңыз, вот үйдө эч качык албаган, паникалык расстройство менен ооруп жаткан адам, анан бир жыл, бир жарым жылдан кийин уже Америкага учту. Андан дагы прямой ишкан жок, через кылып атып, Мексикада канча жашап атып, анан Америкага азыр Чикаго, Иллинойсте иштеп атат. Жакында ошо прямой эфир кылабыз, буюрса, ал аке менен дагычы, ошол өзүн катып жеңди, кандай жыйынтыктарды алды. Анан дагы бир нерсеге токтолуп коелу. Баягы байлык, акча, анан кийин мындай роскошная жизнь не равно счастье, да? Потому что бакыт бул биздин ичибиздеги сезимдер, ичибизден жаралчу сезимдер. Биз жөнөкөй нерседен деле бакыт алсак болот. Самое главное, адамдын базовый потребностьтары жабылса болду. Базовый потребность бул ошо үй жай, тамак аш, үй жай деген ошо жашап турган жериңиз, көчөдө калбасаңыз, тынчтык, ошо жакшы үй бүлөңүз, үй бүлөдөгү мамиле, ошондой эле коомдогу бир өзүңүздүн ордуңуз да, мисалы эми сотрудник болуп, эми өзүңүзгө жашап өзүңүздүн каалаган. Анан ошол үчтү болсо адамга негизи ошол нерселер жетиштүү да. Жана айткандай, стресс, депрессиянын себеби ошол ашыкча өзүнөн баягы талаптарды коюп алуу эле да, требования к себе, к миру, да, ошонун айынан жете албай эле, анан кийин выгорание, чарчап, анан депрессияга түшүп кетиш да. Ошондой расстройстволор уже желание эч нерсеге жок. Бир акчадан акча, там яхтадан яхта алды, бирок пустота в душе, да. Эгерде кандайдыр бир суроолоруңуздар жаралса, ушул видеонун алдында комментарий калтыргыла. Мен кийинкиде балким жооп беришке аракет кылам. Ошондой эле суроолорду Instagram баракчама берсеңер да болот. Нуржан Мавлянова психолог деп издесеңиз чыгат. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн биз психолог Мавлян кызы Нуржан айым менен маектештик. Жалпыңыздарга маек жак деген ишенчтебиз. Бир сонун маалыматтарды алып бергенге болушунча аракет кылдык. Аты жөнүм Ханимет Анеров. Кайрадан амандашканча бар болуңуздар.